Саламатсыздар, урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, менин сүйүктүү подписчиктерим. Мен сиздерге Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан салам айтамын. Бүгүн Жапалак унаа базарында жекшемби күнү иштеп жатабыз. Биз бул чыгарылышыбызда аралаш автоунаалардын бааларын көрсөтүп беребиз. Анткени кечээ күнү биз сиздерге добушка койгон учурда аралаш автоунаалардын бааларын билип бериңиз деген добуш көп болду. Ошон үчүн биз аралаштырып көрсөтөбүз бул чыгарылышта. Бул сиздер көрүп турган унаа 153 000 км жүргөн, Россиядан келген Deo Nexia 2. Deo Nexia 2. Мына панелинде дизайны өзгөчө. Жакшы абалда экен. Канча болду муну келгенине? 15 күн болду. 15 күн болду, а? Номер алынганбы? Жок. Алынды эле, а? Мына аркасы дагы жакшы экен, тонировка басылбаган тажы. Ички абалы жакшы экен. Канчага бересиз эми муну? Болсо окончательно 150. Окончательно 150. 2010 жылы чыгарылган 1.5 объемдуу Nexia 2. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Макул, жакшы сатып алыңыз. Бул сиздер көргөн унаа көк түстөгү Nexia болду. Мен бул чыгарылышты Nexia'дан баштадым. 150 000 сомго сиздер ушуну алсаңыздар болот. Анан номер алына элек, транзит номер менен келген. Эгерде сиздер номер ала турган болсоңуздар, Кыргызстанга регистрация кылсаңыздар, анда 15 000 сом максималдуу түрдө расчет алсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, биз автоунааларды көрсөтүүнү улантып жатабыз. Бул кара түстөгү Subaru Legacy. Автоунаанын эгеси ээси биздин жаныбызда. Келиңиз, таксир. Бул машина качандан бери Кыргызстанда жүрөт? Кыргызстанда машина 1 айча болуп калды, Бишкектен келдим. Бишкектен алып келгенсиз? Мен Бишкектен алып келдим. Акчасын 4700 $ деп атабыз. 4700 $? 4700 $. Канчага бербедиңиз? 300 000 бербедим, бирокчо. Бул машинанын корозу ушул, а? Жакшысы, бирокчо. Мотордун тартышы жакшыбы? Жакшы, баары да жакшы. Эми болсо иштерин да тартып коёбуз. Иштерин да көрсөтөм азыр. Капотун да ачып даярдап койсоңуз. 2004 жылы чыгарылган Subaru. 0555 1066 18 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Болгондо да кара чым түстөгү автоунаа экен. Капотун ачыңызчы көрөлү. Капотун ачыңыз. Моторун жуудуруп алыпсыз, а? Болгонун болгондой алып келипсиз. Ланжерондору тазабы? Ланжерондору таза. Бар жогу жакшы экен. Мына родной краска, родной капот. Бар жогу. Чым кара түстө. Мен ичин да көрсөтөм, анан багажын да ачып койсоңуз, багажын да бир көрсөтүп коеюн эми ушунча болуп калды. Subaru'нун өзүнүн полиги. Ичинен караганда сонун көрүнөт экен. Мына, караңыздар. Өтө сонун автоунаа. Subaru негизи бул автоунаалардын эң мындай спортивный варианты болуп эсептелинет. Күлүштү ачыңызчы, пробегин көрүп коелу. Канча пробег жүргөн? 193 000 км жүрүптүр. Мониторлору дагы өзүнүн, родной өзүнүкү. 8-9 көрсөтүп атат азыр расходчу. Расход, мына бул да? 8-9 расход. 100 км жете турган бензин алыптыр. Мына бул көрсөткөнү ушул да, 100 км жетет. Шаар ичинде канча жеп атат ошондо? 8 литр, 9 да, 9 10. 9 максимум. Жакшы. Автомат экен. Автомат. Магнитофону? Магнитофону иштейт, а? Иштейт. Бул музыкасын өчүрүп коёрбуз. 4700 $ дедиңиз, а? Мен аркасын көрсөтүп коеюн эми. Охо, аркасы өзү кеңири го, а? Аркасына эгерде айылга барып иштетсе 3 койду бемерал тыгып салып бир жерге алып барса болот экен. Бул табуреткасы экен, а? Сиздер Subaru Legacy'ны көрдүңүздөр. Телефон номерлерин көрсөттүк. 4700 $ деп атат. Бир аз кеми барбы? Кеми бар, чалса байланышса. Ошто эле болосуңар, а? Ошто эле. Буюрса, биз көрсөткөн номерлерге чалышат сизге сөзсүз түрдө. Ошто болсоңуз, байланышып алып кетишет. Мен эми сиздерге мына бул жол тандабасын көрсөтөм. Бул жол тандабасы
Honda Acura MDX деп аталады экен. Кара түстөгү. Азыр ички абалын мен сиздерге көрсөтөйүн. Номерин коюп коюп тур. Караңыздар. Аркасында өзүнүн сиденьясы бар экен. Биякта эки адам отурат экен. Мен биринчи жолу көрүп атам бул автоунаанын ички салонун. Аркасында эки адам, ортолукка үч адам. Ал эми алдына водительди кошкондо эки адам отурат. Жети орунду жол тандабыз. Honda Acura. Дизелби же бензинби бул? Бензин, газ. Бензин, газ да? Жүзүнө канча жетет же? 115 жетет. Аякта жүргөн уна? Бишкекте жүргөн. Бишкекте жүргөн. Көлгө чейин барып келдим, Нарынга бардым. Көлгө Нарынга чейин барып турсуз. Жакшы автоунабы, жактыбы? Эмне үчүн сатып атасыз эми бул? Акча керек. Акча керек, э? Болушу канчага бересиз? 350. 350 да? 500 долларга да жетет. 350 000 сом экен. 5000 долларга деле жетпейт экен. Сиздер телефон номерлерин жазып алыңыздар. Бул жерде жазылып турат. Honda Acura 2003 жылы чыгарылган 3-5 объем. 0775-61-01-08 0709-01-08-87 номерлерине чалып байланышып ушул Honda Acura'ны сиздер сатып алсаңыздар болот. Кийинки автоуна Mercedes-Benz C-класс, күмүш түстүү. Алдына караганда өтө сонун көрүнөт бул уна. Mercedes-Benz'ди өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул немистер чыгарган өтө жакшы автоуна. 2003 жылы чыгарылып турат. Эки объемдуу унаа экен. Телефон номерлери жазылып турат. Ички абалы менимче жакшы. 229 000 километр жүрүптүр. Азыр бааларын билип беребиз. Канча деп атасыз? 6200 доллар, 430 000. Канчага бербедиңиз? 375'ке бербедиңиз. 375'ке бербедиңиздер, а? Дидиңиздер ошондо 400 000'ми? 400 000. Тоголок 400 000'ге ушуну эсептеп берип алып кете бериңиздер. Бул Toyota Camry. Кайсы күзү беле? Toyota Camry'нин 30-чу күзөбү. Мен машина тарта берип уже күзүптөрдү көргөндө күзүптөрдүн номери эсимден деле чыгып калып атат. Аралаштырып тартып атып мокрый асфальт цвет деген. 2003 жылы чыгарылган 2.4 объемдуу Toyota Camry 0556-08-66-08 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасын айтып коюңузчу таксир. 7000 доллар. 7000 долларга ушул автоунааны сиздер сатып алсаңыздар болот. Жерди биз ушул болот. Эми мен сиздерге Honda Fit'ти көрсөтөм. Бул Honda Fit 2003 жылы чыгарылган 1.5 объемдуу экен. 0550-02-22-90 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Канча деп атасыз? 280 000. 280 000 сом. Абалы жакшы экен. Ошто эле жүргөн унаабы? Ички абалы сиздер көрүп тургандагыдай. 280 000 сом. Сиздер East автоунаасын көрүп атасыздар. Бул Toyota East. 2002 жылы чыгарылган 1.5 объем. Малолитражкалардын катарын толуктайт. 0771-51-58-51 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасы канча? 280. 280 000 сом. Бир аз түшүрүп бересиздерби? Кам бар экен. Күмүш түстүү Toyota East. Toyota'лардын малолитражкасынын эң жакшысы ушул. Эми мен сиздерге темно синий цветтеги Honda Jazz'ы көрсөтөм. Бул Lever Rule. Honda Jazz өзү негизи өтө жакшы автоуна. Практичный. Үй бүлөдө малолитражка катары колдонсо өтө жакшы автоуна. Азыр билебиз муну. Жылы канча? 2002. Баасы? 350 000. 350 000 сом 2002 жылы чыгарылган Honda Jazz. Биз сиздерге темно синий цветтеги Honda Jazz'ды көрсөттүк эле. Анын жанында дагы бир короздой болгон автоунаа отурат. Бул Honda Jazz 2006 күмүш түстүү. Эркелеми жакыныраак келип айтып берчи. Кимиңе сатасыңарбы өзү? Ичи таза экен. Караңыздар. Сатылат, сатылбаса
Kança diyor otasın var? 350 kogot tiyişi. Kogot tiyişi 350 bin son. Hayırda cürgün onu abi? Moskova'dan geldi, bir hafta oldu. Bir hafta oldu, Moskova'dan geldi. 2006 yılı çıkarılan Honda Jazz, 1.4 abiyom. Tömendeki telefon numaralarına çalıp paylanırsanızlar, şunu sizler cigitlere aitken sunmaya satı alsanızlar bulut. Eğer de kalasanızlar, maşına satılmay kalsa, Moskova'ya uçurul maşına binen, sizler Kırgızistan'dan ketsenizler bulutken, kaçadan hap gidesin Moskova'ya? 6.000'den. 6.000'den 4 adam alasa. Oha. 6.000'den 4 adam da alıp Moskova'ya kit etken, satılsa satat. Aitken sunmaya, satılmasa Moskova'ya kit etken. Yemi daha bir Honda'nı görsetiyor sizler ki. Bu kimdi ki Honda? Seninki ver gel ülkem. Bu Honda Accord eken. Görotaslar 988 numarında Honda Accord. Kümüş düştü. Kayırda cürgen onu abi? Astana'da, Astana'da. Aa, Astana'da o. Kazakistan'da cürgü geldir de. Buna içki alın kalanızlar. Kaç adet otasın var? 260 bin son sorovat atıken biraz kemi var. Eğer jakşı sülesseniz bu cigitler düşüp verişi mümkün. Honda Accord 2002 yılı çıkarılgan 1.8 abiyom 0708 22 57 12 numaralarında çalıp baylanırsanız dar. Bolot. Bu Honda Accord. Yemi daha bir Honda'nı görsetayım. Bu Honda Step. Honda Step'ti görüyor. Suradınız darla. Ben Honda Step'ti görsetu atam. Bu RF1. Közü kuşunday. 2001 yılı çıkarılgan seri svetteki, serebrisi svetteki Honda Step eken. 2 abiyom. Bağısı kaç adı odası? 300 mi? Kançaka vermediniz? Kançakıl koydu sağırdan beri. 230'a vermedim. Vermediniz mi 230'a? 300 bin som sıra batıptır. Tömendeki telefon numaraları geçerli baylanırsanızlar bulut. İç kavarlı dele benimçe cakşı. Bir katar köşetip koyayım. Kırgızistan'da cürgün buna gördüğünüz doğru. Bundan da kılıp Honda Step alsanızlar içinde esal kanka öte sonunda. 300 bin som sıra batıptır. Urmatlı görüşçüler sizler arzanırak hafta ona suradığınızlar ile buna 33-22-30 deyin numarada Opel Vectra kızıl üstü bardo oy 1993 yılı çıkarılgan 1.8 abiyom telefon numaralarını çalsanızlar bulut bağısı 100 bin son 100 bin son beret buyursa sizler emi urmatlı görüşçüler Honda Getz'i görüp atasılar bu kança bağısı 250 bin som sıra tutur. Yılı kanca? 2005-1.4 eken. Biz hemen Nubira'nı görsetelim. Nubira bu yerde durat. Bu Nubira 99. yılı çıkarılgan Nubira eken. Serebristi isvetteki. Bunun bağısı kanca? 120 bin som. 120 bin som eken. Hiç yakışı eken. 120 bin som o biraz arzan ile ait otat. Sıtkı vit çakşıken. 120 bin somga sizler alsanızlar bolat. Ben hazır telefon numaralarını koşat koyan. Sizler de kızıltırsa çalıp paylaşıp satı alsanızlar bolat. Buna telefon numaralı. Daha bir Opel Vectra'nı göstereyim sizlere. Bu da bardo isvette. 93. yılı çıkarılgan 1.8 abiyom eken. Bağası? 130 bin som. 130 bin somga şu Opel Vectra'nı alsanızlar bolat. 0556-77-00-29 numaralarına çalıp baylanırsanızlar bolat. Biz sizlerge Mercedes-Benz Ulu Parik Millennium 210 numarındakin. Bu Luna 2000 yılı çıkarılgan 2.6 abiyom eken. 9-10 litre jet. Tömendeki telefon numaralarına çalıp yeğesi menen sülöşsünüzdür bolat. Bağası kança? 5.5 bin dolar. Hoş tele ola o? Hoş tele ola degen. Klasik. İç kavalı benimce cakşı olsa gerek. Cakşı mesele ötele taza kem bunu. Taza unu kem. Ne karanızlar? 298 bin kilometre cürüptür. Mercedes Benz Ulu Parik. Bak Bişkek'ten Urmatlı Tesco vardın görüntüleri sizler yemi
Kadimki Honda Acerb'ını görüyor dostlar. Sizler Honda Acerb'ını da göp sorandığınızlarla ben uşulunağını izleyip cürüp tağıp sizlere görsetip jatam. 2001 yılı çıkarılgan 1.6 abiyomdu Honda Acerb'ı 50-0559-35-49-92 nömerlerine çalıp baylanırsanızlar bulut. Bağısı 380 bin son. Урматту тескавардын көрүүчүлөрү, биз эми сиздерге кадимки Toyota Camry'nin 50-үнчү кузовун көрсөтүп жатабыз. Түсү чым кара түстө экен, болгондо да кап кара түстө. 2013 жылы чыгарылган 2.5 объём 0773-86-33-47 номерлеринде чалып байланышсаңыздар болот. Бул уна свежий перегон экен. Баасы канча? 14 000 доллар. Мен ошол неме дем? 14 000 долларга ушул унааны сиздер сатып алсаңыздар болот. Абалы өтө жакшы экен. Свежий перегон таза келиптир. Кезекте 2013 жылы чыгарылган ак түстүү Нива, кадимки орус унаасы, газ менен дагы, бензин менен дагы жүрөт экен. Азыр Оштогу Чапалак унаа базарында турат. 2013 жылы чыгарылгандыгын эске салып коеюн. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот ушул тайганы алышыңыздар үчүн. Мен сиздерге баасын айтып коеюн. Баасы канча? 350 миң сом. Номер алына элекпи ал? Жок, транзит боюнча. Транзит боюнча? Балондору жакшы экен, э? Зимний балондору. Зимний балондору. Бундан сырткары 4 балону бар да. 2 балону бар шиповый да. Болушу канча көрөсүң тайганы? 330га, 320га бербедим. 330 болса берем. 330га бересин. Чалыңыздар. Болсо ушул номерге байланышса берем. Алыңыздар. Бул сиздер көрүп турган уна серебристый цветте. ВАЗ 2107. 2010 жылы чыгарылган. Өтө срочно сатылып атат экен. Телефон номерлерине чалып байланышып сатып алсаңыздар болот. Баасы 170 000 сом экен. 2010 жылы чыгарылган кадимки ВАЗ 2107. Мен сиздерге дагы бир Нива тайганы көрсөтүп коем. Бул дагы ак түстө экен. Российский номерде, бирок учеттон чыгара элек. Учеттон чыгарып алып келип сатып алсаңыздар болот муну. 2011 жылы чыгарылды. 0778-12-12-15 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Жазылып тургандай өтө срочно сатылып атат экен. 300 000 сом эсептеп берип алсаңыздар болот. Дагы бир 2010 жылы чыгарылган ВАЗ 2107. Баасы канча мунун? 100 000 сом. Шашылыш түрдө. Шашылыш түрдө. Канчага бербедиң? Багылдыбы? Транзит номерде экен. Номер алып алсаңыздар болот. Баасы 100 000. Урматтуу биздин подписчиктерибиз, урматтуу авто сүйүүчүлөр жана айдоочулар. Биз ушуну менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Сиздер менен Тез Кабар каналы болду. Жапалак унаа базарында иштедик бүгүн. Эгерде ушул видеону сиздер зерикпестен биз үчүн, өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздар үчүн аягына чейин көрүп койгон болсоңуздар, анда класс басып комментарий жазууну эч качан унутпаңыздар. Эгерде кааласаңыздар дагы бир жолу башынан аяк көрүп койсоңуздар сонун болот. Баарыңыздарга ийгилик, ден соолукта болуңуздар.